Мен көрө алам, анткени деген бизде эмне бар, билесиңби? Башка жака турист болуп барып атабыз, макул эми. Аларда болсо илгерки ата бабаларынан калган сонун тарыхый архитектуралык имараттар бар. Ооба, алар ошолор менен азыр барып акча жасап атышат. Биз барабыз, бир имараттарын көрөбүз, ар кандай диний имараттар бар, аларга оозубузду ачып жалдырайбыз. Эми ошолор менен сыймыктанып, ошолорго акча берип келип атабыз да. А бирок биз адамдар менен адамдар жасаган, эми илгерки адамдар жасаган нерселерге суктанып, мындай жансыз нерселерди көрүп, бирок баары бир эми көз тоюп келип атат. А бизде туризмде болсо жандуу адамдар сонун нерселерди, эмоцияларды берип атпайбы туристтерге. Ал туристтер эмне кааласа, баарын жасап берип атпайбы.